кирген груби жетишип өрүбүм салып калып бетим деп мама деди сыртына карап кытайдык ойбуй ана бала угал болду ау деп режиссерлор ан жакта таң калды кадимги шынымен ордуңдар ма нэсиңдер кайтадан буруп көрсөтсөңчү мына бейнебаянында сол кичине тарбиялык жагынан козгагыбыз келди мына көргөн жаштар мынадан кийин ушул нерсени кайталамасын зорлук зомбулук бизде казыр зорлук зомбулук казыр бизде көп орун алып атыр мына жаш айелдерин ушу уруп семейный скандалдар казыр өтө көп болуп атыр го анамдын да өзүнүн идеялары болду баарыбыз бир ортак мамилеге келдик го сөйтип кошулуп иә режиссерлорго өтө алгысым чексиз басымды ийем кадимдей негизи халк шынайы нерсени жакшы көрөт го жүрөгүм